Қарадыды ер екен, телегейі тең екен, алақанда қырғызды қорғап жүрген ел екен. Мұн ошонда қарады алақанда қырғыздан, ала тону чалчы екен, салбырынға барчы екен, елдің алдын алчы екен, жуудонға баралчы екен, жолго жатып калчы экен. Мойну кетти узарып, көзү кетип кызарып, нечен жерге барчы экен. Бул карады кабылдан ошол күнүң ойлонуп, ары бери толгонуп, алаканда кыргызды уюктап жатканда, уюткулду кыргызга ушунда жоо келбесин, так үстүнөн баспасын, эргип жаткан кыргызды кайра кудай урбасын, айкырып найза көп кытай тушту жактан сунбасын. Ушу турган кыргызга кайдан келет жоо келет, алдын өзүм алайын, жер чалгындап чалгынга салбурундап барайын деп ошондо карады. Боз баланын ээрчитип, гүл азыгын мол алып, атка жүктө ок алып, кылыч найза мол алып, жоо жарагын шайланып, кар жүзүнөн айланып, кайра жаачы булуттай кар бетинен айланып, бул кароду кабылдан жердин жүзүн чалчы экен. Жетай тынбай келбестен салбурунга барчы экен, ала тоонун айланып, жоо жарагын шайланып, алыс кетип калчы экен. Миңдеген тоонун аччы экен, көрүнүп турган тоолордон бирин калбай басчы экен. Мун ошондо карады, качырганы каммандай, жүргөндүгү шамалдай, арыстандай арбайып, карданып күркүрөп, үстүнөн бутту салгандай, алып кара куш айланып, ааламды кыдырып, айланып учуп алгандай. Мун ошондо карады, канча жерге барганда, нечен белдиң ачканда, аңуулап жолго салганда, тектиринде текени, буйгутунда бугуну, коктусунда коёнду, түзөңүндө түлкүнү, аңуулап жүргөндө, мылтык атып жат тартып, салбырундап жүргөндө, ит агытып куш салып, ат арытып жер чалып, нечен жерге барганда, жан баспастын боюна, кайра келбес жер экен. Адам бенде барбаган, тирүү кайра кайтпаган, кезиккен аман тартпаган. Мун ошондо жерине жанына түшүп барганда, адам көргөс кызык бар, атаңдын көрүү дүнүйө. Булагы ташып ташыган, таңшып булбул шаңшыган. Ошол жерге барганда муңду пенде жашыган, барса келбес жер экен. Кечээ күнү бул жерге кез болгон кимдердөө экен. Атаган ат кул дүйнө ушул жерге кимдер экен. Ошол жерге барганда азулуу зыян кылат деп, азулуунун барысы келген пенде баласын өлдүм кылып тутат деп, ушул жерден соет деп, өлдүм кылып коет деп. Мына ошондой баякы Айкөл Манас кабылдан а дүйнө кеткен Алмамбет чубак баш болуп, ташкан коюп кат койгон, барса келбес болсун деп ушул жерге ат койгон. Мына ошондо жанакы Кайран Батыр Алмамбет атаңдын көрү Кытайдан эки аяр кызды алдырган, ушул жерге салдырган. Ошол күндө карачы ташты бакып зекиткен, барса келбес болсун деп, калкатта кыз болсун деп ошол жерди бекиткен. Атаңдын көрүү дүнүйө тирүү адам барбаган, тирүү адам калбаган. Ошол жерге баргандар кез болуп кайра кайтпаган, барса келбес жер экен. Желпиништи жер деген, жер түгөнгөн жеринде, шамалдуу жерде туулган. Мына ошону жер деген атаңдын көрүү дүнүйө, жел могузулуу Сарыбай. Мына ошондой бар экен атаңдын көрүү Сарыбай. Эми байкап карасаң, пенде басып барбаган, бетегелүү шор экен, жери жаман жол экен. Ошол жерди жер
деген атаңның көрі баяқы желмоғыз ұлы Сарыбай мұны ошондой зор екен. Сарыбай жайын айтайын, жерден түйі желпінеш, шамалды жерде туылған, аламға салған чуылған, ұшып тұрған Сарыбай, қарданы бүркіріп, атаңы жаңған уғылған, белін бекем уғылған, аябаған бір үлкен, туға шығып келчекен, адам ұлы білбеген, чуға шығып келчекен, мұн ошондо Сарыбай, ушул жерде жердеген, беттепенде келбеген, бұл Сарыбай қабылан, эми байқап қарасаң, аяламға чуылған, салған батыр Турбайбы, кез келгендin барысын, алған батыр Турбайбы, аш бөрүдөй жулгунуп, жулган батыр Турбайбы, кез келгендin барысын, қара жерге тимеле, урган батыр Турбайбы, бұл Сарыбай желмоғуз, ажыда артышқанды, тағы үстінен басқандай, атаңның көрі дүние, қачырғаның арстандай, бұл желмоғуз Сарыбай, қарада түгіл баяқы, ерсеметей сейтекті, күл чороны баш қылып, күрделі қырғыз қалың жұрт, дегізбей басқандай, төк төбеден барысын, бұт-жыт қылып чачқандай, бұл Сарыбай батырға кезіккенді кемірген, қатырғанды қайсаған, қиын туған екен, атаңның көрі Сарыбай, аяламға екен, атаңның көрі Сарыбай, кез келгенді сор чекен, өлдім қылып қой чекен, ажыдарда толғынып, арыстанда қомдонып, ұшу тұрған Сарыбай, жан жағынан оңдонып, атаңның көрі сарының көзіндегі чылпағы, мұны ошондо қарасаң, муштумға таш қоқшоп, атаңның көрі дүние, адамзаттан баш қоқшоп, ұшу тұрған Сарыбай, тоудон шыққан асқадай, түрі суық қапырай, адамзаттан башқадай, желмоғуздың ұл екен, атаңның көрі құдүйне ұшу тұрған аламға, елік қылып тұрчу екен. Бұл Сарыбай қабылан, ошол күнү қарасаң, ұйқыдан чоочу ойғаны тұрған кез екен, мұны көрген Сарыбай, эми байқап қарасаң, адам ұлы пендеден, жерден жүзін чалсам деп, ерман астын туқымын, туқым құрыт қылсам деп, башынан қылған тилеги, кече күнү Сарыбай, кервенчиден кей ұққан, айкөл манназ қабылан, 12 түммен қол менен, жер жайнаға мол менен, топ болоңын тоз қылып, жерден жүзін қозғолтуп, ежинди чапты деп, Бейжинге барғанда, Алтай тынбай қағандан, чоң ұрышты салды деп, кез келгендin барысын, башын жұлып алды деп, жалғыз көзді мадыққандай батырды, құрмандыққа чалды деп, қайнап жатқан Қытайдың беренінің барысын, белін бүктеп салды деп, ұшы тұрған Ерманас түйіне чоғы жетті деп, бұл дүние батырын түгел қырып кетті деп, Айкөл Манас қабылан, ұшыл күнді қарасаң, қиын туған екен, телеге тең екен, басып өткен жеріне, башалы чуннар орноғын, башынан құдай қолдығын, басып өткен жеріне, башынан құдай қолдығын, атаңның көрі дүние, чауышқан адам оң боғын, Айкөл Манас екен, бұл дүние жанғанға бір жаралған шер екен, деошентіп кеуғып, кервенчиден көуғып, ұшы тұрған Сарыбай, қызығып қалған кез екен, кекенгенден кекеніп, қызығып жүрген өз екен, өрт жалындай көз екен, кереметті таласқа, ер қасиет Манасқа, ұшы тұрған тұқымын, тұқым құрыт қылам деп, жер жүзінен қырқам деп, түптеп қалған чынарын түйінен азыр суырым деп, атаңның көрі дүние тұсқа салып қуырым деп, алақандай бұрут деген жұрутты тақ үстінен басам деп, төрт түлігін чачам деп, мұны ошондо Сарыбай жер жүзінен балбандын барын жойып қоям деп, жалғыз атқа қонам деп, атақты батыр болам деп, мұны ошентіп Сарыбай тілек қылып жүрчекен, алдындағы жел жетпес атаңның көрі дүние, ошол күні баяқы желмаяным мен чекен, мұны ошондо баяқы қарданып күркүрөп, кез келгенді сор чекен, өлдім қылып қой чекен, бұл Сарыбай батырға кезіккен аман қалғысыз, беттепенде барғысыз, чауышқан аман болғысыз, атаңның көрі баяқы ажыдардай соручу,
кыйын туган нер экен бул Сарыбай кабылдан көрсө көңүл бөлүнүп пенде улуу дегендин бирөөн койбой сорчу экен өлдүм кылып койчу экен кекенгендин барысын кез келгенин алыптыр адам улуу пендеден кайрартар калбаптыр бирөө жакын барбаптыр бул Сарыбай балбанда атка минбе дөөлөрү жер бетинде жөөлөрү тегеректеп жайнаптыр мына ошондо Сарыбай булбул талда сайраптыр каарданып күркүрөп адам улуу дегенден эр манасты тукумун өртөчкөндөй кылсам деп тамырынан кырсам деп тукум курут кылсам деп ойлоп жүргөн кез экен атаңдын көрү Сарыбай жан баспастын боюнда бойлоп жүргөн кез экен мына ошону көргөндө кыран тууган карады көрсө көңүл бөлүнүп бул Сарыбай батырга уктап жаткан жеринен уйкудан чоочуп ойгонуп оң жагына толгонуп эки жагын каранып эрди мурдун жалланып мына ошентип турганда эр карады көрүптүр көңүлүн бөлүптүр атаңдын көрү куу дүйнө опол тоодой көрүнгөн поруму башка көрүнөт көрсө көңүл бөлүнөт бул Сарыбай батырга Желмогуздун уулуна жетип найза саяйын өлүмдөн кайра кайтпайын ажалдан коркуп тартпайын бул Сарыбай балбанга айкырып найза саллайын жеткен жерде балбандын башын чаап алайын каңгылайын жараткан буйруп берсе колума башын кезип байланып канжыганга чалайын эрсемете колуна эрсетектин жолуна касиеттүү бакага тартуу кылып барайын ушут турган баягы аңдыган жолуң алдым деп узунунан салдым деп өртөчкөндөй кылдым деп Желмогуз уулу Сарыбай башын жерге тыктым деп атаңдын көрүү дүнүйө канын ичип чыктым деп Кудай өзү буйруса жараткандын жарлыгын азыр сурап турайын деп ошондо карады аттын оозун бурайын бул карады кабылдан каарданып күркүрөп качырганы камандай жүргөндүгү шамалдай беттеп пенде бара албай бул карады батырга беттешкен аман кала албай кез келгенди союучу кыйын эрдин бир эле кез келгендин барысын ат үстүнөн кулаткан кара чаңга кирчеле кагыштын ыгын билчеле уйган чаңга кирчеле угуштун ыгын билчеле ушут турган карады кыйын туган нер эле телегейи тең эле мына ошондо карады корку колту качпаган коёндой жерге жаштаган койгулаша келгенде койдой кордук салыптыр атаңдын көрү карады канча кыйын нерлерди ат үстүнөн алыптыр Сарыбайды көргөндө каарданып чыңданып кара боюн тыңданып мына ошондо Сарыбайдай батырга айкырып найза салганга Желмогуздун уулуна жетип барып турганга айкырып найза сунганга мына ошондо карады алдындагы булданга олбой солбой камчы уруп оң тетири теминип каарданып күркүрөп жебеден мурун жетти эле дегизбей батырды как жүрөктүн башын деп өлөр жердин тушу деп төмөндөсө кабырганын учу деп мына ошондо карады айкырып найза салганда атаңдын көрүү баягы алапайын таба албай жатып калган сарыды ошол жерден тура албай Желмогуз уулу Сарыбай эки жакка дыркырап шашып калган кез экен алапайын таба албай качып калган кез экен кууп жетип карады айкырып найза сунганда күптегиз урганда мына ошондо Сарыбай не кылларын биле албай атаңдын көрүү дүнүйө кабагым кашым деген жок карады найзадан кайгы каппа жеген жок алаңгыча колунда кунуп турган сыр найза 80 бөлөк быркырап асманга кетип чыркырап муну көргөн карады колундагы чокморду кармай калып имерди каң дегизе башына 5-6 салып жиберди кайрылып батыр күүлөнүп каарданып сүйлөнүп Сарыбайдай балбанга так төбөңө салганда атаңдын көрүү Сарыбай зың этип кенебейт бул карады батырдын чаап турган чокморун бучкагына теңебейт атаңдын көрүү куудуйда жандан жылыш чечишип жандан чындап кечишип аянбастан чабышып былчылдашып алышып чоң урушту салды эле мына ошондо карады аянбастан батырга чоң урушту салганда зың этип кенебей кабагым кашым деген жок кайгы каппа жеген жок мына ошондо баягы каарданып Сарыбай Желмогуздун уулу эле жер атаңдын көрүү дүнүйө жерге кирген бул чочко кыран турган бир эле мына ошондо күүлөнүп ошону карып байкаса желмаянга миниптир атаңдын көрүү баягы
карданып күркүрөп эми согуш кылууга бул Сарыбай кириптир. Мына ошону көргөндө кыран тулган карады көңүлү бөлүнүп, алдындагы будандын тартып озун жейдеми атаңдын көрү карады. Муну ойлоп тур деми ушу турган Сарыбай буда кыйын нер экен, телегейи тең экен, желмогзулуу Сарыбай кыйын тулган шер экен, атаңдын көрү кыргызга найза салар кез экен. Ушу турган Сарыбай Эрманастын тукумун тукум курут кылам деп ойлоп жүргөн өз экен, өрттөнгүрдүн көз экен. Өлбөгөн жерде калышсам, ушу турган батырга кашыкканым калганча ачпай туруп салышсам, ажалдан кайра тартпаймын, артты көздөй качпаймын деп ошондо карады. Албан түрлүү күйлөнүп, бир өзүнчө сүйлөнүп, каарланып түрлөнүп, атаңдын көрүү дүнүйө жанындагы боз бала, кара дөөгө дос бала. Муну ошондо чакырып, жаны калбай бакырып, айланайын боз бала, аттын оозун бура тур, алдыңкы жерге тура тур, айткан сөзүм уга тур. Аргын кыргыз элин айт, Эрманастын тукуму, Эрсеметтей берең айт, Эрсейтектин өзүн айт, кагылайын боз бала. Эми байкап караса, көңүлүм бөлүнөт, ушу турган Сарыбай жан алгычтай көрүнөт. Найза сайсам түктешпейт, кылыч чапсам түк кеспейт, очогор аксам түктешпейт, атаңдын көрүү дүнүйө очогордун ок өтпөйт. Атаңдын көрүү Сарыбай ушул тонун кийгенде, селге салсаң акпаган, отко салса күйбөгөн. Атаңдын көрүү дүнүйө орго салса батпаган, кыйын тууган нер экен, телегейи тең экен. Бул Сарыбай балбанга өлбөгөн жерде калайын, Алтайтынбай чабышып ушул жерден калайын, айкырым найза салайын, айланайын боз бала. Эми байкап карачы, аргын кыргыз элиме, кең таластай жериме азыр барып кабарайт. Атаңдын көрүү баякы желмогзулуу Сарыбай кылкылдаган кол менен, жер жайнаган мол менен, Эрманастын тукумун тукум курут кылам деп беттеп калган кези деп, атаңдын көрүү дүнүйө өрт жалындай өзү деп, ушу турган таласка кекенип кегин алууга, коштап жунун катууга. Муну ошондо Сарыбай эми жолго салыптыр, жолун тосуп карады, жолдон чыгып калды де, ал карады байкушуң чоң урушту салды де. Бул Сарыбай балбанга жекеме жеке турушуп, аркы терки турушуп, айкырым найза сунушуп, өс бөрүдө жулушуп, бага электен алышып, балбанчасынан чабышып, үзөңгүнү тебишип, ат үстүнөн эңишип, өлөр кези болду деп, атаңдын көрүү дүнүйө бул Сарыбай кабылган кереметтүү таласка жөнөр кези болду деп, айланайын боз бала, калың элге кабар сал, айта турган сөзүм бар, аттын оозун бура тур, алдыңкы жерге тура тур, эл күрүстөн баякы Күлчоронун өзүн айт, атаңдын көрүү дүнүйө Эрсеметтей батырга айт. Ушул күндө Семеттей ат үстүндө барбайып, сөйлөкөтү сөйлөтү, атка минген келбети ала тоодой дардайып болуп турган кези деп, айланайын Эрсейтек конуп турган кези деп, калк башкарып бул жерде болуп турган кези деп, Эрсеметтей кулунга азыр жетип айта бер, айланайын боз бала. Эңкейип кетсем эгим жок, эч болбоду дегенде, эжемен тулган женим жок, ичим күйүп борум чок, Теңириндин буйругун көтөрбөскө арка жок. Атаңдын көрүү дүйнө тагалайган тагам жок, атаган ат дүйнө аркамда жүргөн балам жок. Айланайын Семеттей ушу турган Күлчоро, Эрсейтек кабылган аман эсен болсо деп, көңүлүм көңүл ток, жаратканга көңүл ток. Айланайын боз бала, ушу турган бир эки кең таласка кабар сал деп ошентип айттеми. Атаңдын көрүү карады, эр Сарыбай батырга күркүрөп найзаңа сал деми. Муну укканда боз бала атаңдын көрүү дүйнө жердин жүзүн чалыптыр, аянбастан жол жүрүп, эр белдей белестин, эченин катар ашыптыр, эчен дөбөң эчен сай, эрикпестен басыптыр, кең таластын боюна жана жөнөп калыптыр. Муну ошондо карачы, боз бала жөнөп калганда, элге кабар айтмакка, боз бала азыр кайтканда. Муну ошондо Сарыбай карданып күркүрөп, кара дөөнү көргөндө, оозунан оту төгүлүп, жан алгычтай көрүнүп,
карданып күркүрөп бир сөзүнчө түрлөнүп мына ошону көргөндө атаңын көрү каражы ажал көзгө көрүндү мына ошондо Сарыбай желмогуздай бөлүндү ата канат карады алдындагы будандын тартып болун жидеми бул Сарыбай батырга карама каршы тур деми айкырым найза сунууга беткелишип турууга качпай туруп урушуп аянбастан турушуп мына ошондо Сарыбай жердин жүзүн чалсам деп жеке батыр аттанып жер бетинде батырдын барын союп салсам деп атагым элге дүң болуп атаңын көрүү дүнүйө жеке батыр аталып жер жүзүндө калсам деп мына ошондо Сарыбай бар тилеги бар экен атаңын көрүү карачы жер бетинде адамды чогоргондой коруптур ажыдардай соруптур мына ошондо карачы 70 балбан чыкса да желкесинен кармаптыр мына ошондо Сарыбай жерге тыгып ичүүдөй ажыдардай басыптыр адегизбей качырып арыстандай асылып мына ошондо Сарыбай чоң урушту салыптыр мына ошондо карады кез келгенин соем деп атаңын көрүү Сарыбай каныңа бүгүн тоем деп каарданып күркүрөп аянбай найза сал деле зың этип кенебейт мына ошондо карачы бучкагына теңебейт бул карады батырдын шайы түтөп баратат атаңын көрүү дүнүйө ал кетип ал түтөп мына ошондо карады айкырып уруш салса да бушуп турган Сарыбай ат үстүнөн кылк этпейт атаңын көрүү дүнүйө ат үстүнөн кылт этпейт мына ошондо Сарыбай чокмор чапса чоочубай найза сайса ыргыбай кылыч чапса кылчайбай чүйчөп кетип баратат баштагыда миң эсе күчөп кетип баратат кара дөөнүн калың кол түтөп кетип баратат кара дөөнүн канаты качып кетип баратат байыр кайраттын баарысы Сарыбайдай балбанда ташып кетип баратат мыяштагыда миң эсе ашып кетип баратат мына ошондо карачы желмогузулуу Сарыбай чабышкан сайын чартылдап чагылганда чартылдап атаңын көрүү дүнүйө каарданып каркылдап күчөп кетип баратат мына ошондо карады не кылаарын биле албай айкырым найза салса да мына ошондо карабады айкырым найза салса да түп этектен алса да ат үстүнөн тартса да кайран батыр Сарыбай ат үстүнөн былк кетпейт ары болуп кылт этпейт мына ошону көргөндө чымындай жандан түңүлдү атаңын көрүү карады өлө турган болдум деп бул Сарыбай балбанга чымындай жанды бул жерден бергени келген экенмин о дүйнөнүн чын жүзүн көргөнү келген экенмин бул Сарыбай балбанга беттешип мында өлөм деп көргүлүктү көрөм деп артка качып калганда аркадан найза салганда жаман атты болом деп калың элдин ичинде кантип сөгүм көмөт деп артына сайса тийди деп келине чейлеп кетет деп мына ошондо баякы ажалым мында жетсин деп атаңын көрүү Сарыбай кармашып жатып өлөм деп бул Сарыбай батырды таңын көрүү дүнүйө ат үстүнөн алайын деп ошондо күйлөнүп ат үстүнөн сүйлөнүп мына ошондо карады жебеден мурун жетти эле жеткен жерде балбанга найза салып өттү эле мына ошондо Сарыбай зың этип кенебей кара дөөнүн найзасын бучкагына теңебей ат үстүнөн алышып балбанчасынан чалышып бирөө жүрөт чабышып мына ошондо экерин атаңын көрүү дүнүйө жетиктүү берен эрендер качпай туруп чабышты былчылдашып алышты ат үстүнөн салышты чокмор менен коюшту так төбөнүн оюшту чокмор кетип быркырап сабы колдо калышып кылыч менен чабышып чылышынып быркырап сабы колдо калышып найза сайып буркурап найза кетип чыркырап мына ошондо экидөө ат үстүнөн алышып үзөңгүнү тебишип ат үстүнөн эңишип ала алышпай калышып мына ошондо Сарыбай жимперинин уулу экен жиндеп кетип баратат мына ошондо карасаң күчөп кетип баратат баштагыдан миң эсе зор болуп калыптыр атаңын көрүү карады ажыдардын астында жалгыз чычкан өңдөнүп кор болуп калыптыр атаңын көрүү куу дүйнө жебеден мурун жетти эле кыран тууган карады найза гана муштабаң өттү эле найзасын кагып берип мына ошондо Сарыбай колуна чокмор алыптыр кара дөөдөй батырды ошондо оң далынын ортосу кежигеге чалыптыр кежигеге тийгенде
атаңның көрі құдыйны, аттың белің үзілді, қара дөде батырдың екі көзі сүзілді, içi күйіп чоқ болып, өрттені от болып, бұл дүние жалғандың, жалғандығы білінді, чоқмор тиген жерлері бытчыт болып тілінді, мұны сонда қарады, а дегенге ал елбей, өжөй қан кетті, оозунан қан кетіп, қара дөден ал кетіп, аттың оозун бұра албай, алдындағы тұлпары безүліліп, белі үзіліп қирады, атаңның көрі қарады, аманатжанның айынан ошол жерде туйлады, чымын жаны чырқырап, екі көзден жас шықты, мұны ошонда қаратшы, оозунан қан шықты, мұны көрген баяқы, қарданған Сарыбай, адегізбей балбанды, адегізбей сойып тұр, қылычменен қиратып, өлдім қылып қойып тұр, жұтып қараққан, ошол жерден қанып тұр, атаңның көрі құдыйны, қымызға қанған немедей, қанып тұрған кезідір, атаңның көрі қарачы, өрт жалындың өзідір, жаналғыстың көзідір, ұшып тұрған Сарыбай, желмоғыстың ұл екен, атаңның көрі құдыйны жер жүзінде балбанды, тақырғырын барын қырғын қылып қиратып, сорып тұрған бұл екен, ұшып тұрған қара дөде батырдың ат үстінен алыптыр. Жобылыңды батырды, ошондо даңғыттарғанға салыптыр. Атаңның көрі Сарыбай қара дөде батырды, ошондың ат үстінен алыптыр. Өлдім қылып сойыптыр, ошол эле жерден қара дөде батырды, эки ғана көзін ойыптыр.